массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү жана бейөкмөттүк уюмдарынын өкүлдөрү. Бүгүн күн тартибизде турган маселелер өтө өзүктүү десем жаңылышпайм. Себеби эгер ушул эки мыйзамдын редакциясы өтсө, жарандык коомубузга жана мамлекетибизге чоң зыян алып келет деген чоң мындай шек саноо пайда болуп атат. Ошондуктан сиздер менен чогуу жарандык коом менен ушул эки мыйзамдын редакциясын ийне жибине чейин карап, талдоону жасап, тыянактарды чыгарып, анан кийин тиешелүү органдарга чейин жеткиребиз. Алар менен диалог болот, буюрса аягында тең салмактуу чечимди кабыл алат деген мен ойдоймун.